Өкмөт алкоголдун сатылышын көзөмөлдөнү күчөттү. Эми салык кызматы менен бирге арак шараптын жүгүртүлүшүн айыл чарба министрлиги дагы көзөмөлдөйт. Муну менен кыргыз өкмөтү алкоголду өндүрүү, сатуу, импорт жана экспортту кош көзөмөлгө алат. Алкоголдук текшерүү кандай нукта жүрөт? Кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев иликтеген. Өлкөдө арак шарап көп өлчөмдө өндүрүлөт. Ушул күндө 5 спирт жана 7 арак заводу иштейт. Көмүскө жасалган ичимдиктерди кошпогондо 2016 жылы 20 миллион литрден ашык алкоголдук ичимдиктин түрү жасалган. Эми бул тармактын ишмердүүлүгүн мамлекеттик 2 орган текшермекчи. Салык кызматынын ишмердүүлүгү көп тармактуу болгондуктан алкоголь продукцияларын координациялоодо тийиштүү көңүл бурулбай, анын экспорттук мүмкүнчүлүгүнүн кыскарышына алып келген. Өкмөт токтом токуп, көзөмөлдөө ишинин теңин айыл чарба министрлигинин мойнуна жүктөдү. Айыл чарба, тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министрлигине этил спирти менен алкоголдук продукцияны өндүрүү, жүгүртүү жана импорттоону көзөмөлдөө, лицензиялоо, аны менен бирге жөнгө салуу функциялары берилди. Салык кызматында акциздик маркаларды берүү, спирт ичимдиктерин чыгарган ишканаларга салык постун коюу, салык рейдтерин уюштуруу, акциздик салыктарды чогултуу милдеттери калды. Сапат бул деген айыл чарба министерствосуна өтүп атат азыр. Салык кызматы өзүнүн контролдуу функцияларын кыла берет. Салык кодексинде жазылган беренелерде кандай контролдуу функциялар бар, ошолордун баарын кыла берет өзүнүн полномочиясында эле. Айыл чарба тармагы ченемдик укуктук актыларды тартипке келтирип, автоматтык тутумду ишке киргизүүнүн үстүндө иш алып барууда. Кош көзөмөл өз кезегинде казынага түшчү каражаттын жогорулашын камсыздап, жемкорлукту жоюуга багытталган. Бул жерде көбүрөөк биз технологиялорду иштетебиз да, мурун негизинен салык кызматы аксиз салыгын чогултуу менен мындай көбүрөөк иштеген болсо, биз буну мындай комплексине карайбыз да, ушул сапатына, стандарттардын ушундай киргизишине жана бүгүнкү күндө мындай мурун жакшы мындай иштетилбеген функциялардын бири бул бүгүнкү турган видео камералардан онлайн системанын жакшы иштебегендиги болгондо. Эгер арак шарап чыгарган ишканалар мыйзам чегинде иш жүргүзсө, эч кандай маселе жаралбайт. Биздин завод өзүбүз мыйзам чегинде иштеп жаткандан кийин бизге эч кандай андай коркунуч деле алып келбейт. Мен ойлойм, эми наоборот мамлекет тарабынан бизге бир бөгөт коюлбай, наоборот колдоочулук болсо, биз наоборот көптөгөн жетишкендерге жетишет элек. Эң башкысы текшерүүчү органдар жасалма аксиздик марка чаптагандар менен күрөшүүсү зарыл. Мындан ары алкоголдук продукциялардын жасалгандан тарта сатылышына чейин көзөмөл күчөтүлөт. Мында 2 эсе текшерүү. Биринчиден алкоголдук ичимдиктердин мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө бөгөт койсо, экинчиден сапаттуу алкоголдук ичимдиктин өндүрүлүшүнө түрткү берет. Уланбек Дыйканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал.